Тойго эки дубан эл келет. Тойго келген 10 чакты ырчылардын ичинен кадимки Токтогул ырчылардын башчысы болуп калат. Анжиян тараптан келген Кара Мурса деген жаш акын аркалык карыя Накен деген акынды каптап кое берет. Накен болсо жашы 60тан ашып калган, оозунда тиши жок, оң жак көзүнөн кичине жаздым көргөн киши экен. «Сен али кече тирүү жүргөн кандай бала экенсиң?» — деп, ошондо жаш акын Кара Мурсанын каптап турган жери дейт. Карыя Накен, карыпсың, карылыккадай барыпсың, карылыктын үстүнө ак көз болуп алыпсың, колуң кетпей тырманып, отур болуп калыпсың, оң көзүңдөн ажырап, Накеним, сокур болуп калыпсың, аузуңда тиши бүдүр тиш калбай, азууңдан чалыпсың, карыганча топурдап, Накеним, акылыңдан таныпсың. Томугуң качкан, Накеним, тойгурдайсың күнүндө, тоголонуп атыңдан кулап өлбө түнүндө, алдыңда кызыл атыңдан жалын бирден өрөсүң, жыргап жаткан элиңдин жыйынын кайдан көрөсүң? Жалгыз көзүң карайлап, бир күнү жардан кулап өлөсүң. Таалайың качкан, Накеним, сенин тарылыптыр мүнөзүң, 60 жаштың ашсаң, койчуң, алигең өлбөй жүрөсүң. Оозуңда бир тишиң жок, эң одураңдап ырдайсың, өнөрүңө ишенип өлмөйүнчө тынбайсың, жайлуу жерге барганда жалгыз көзүң ымдайсың, тишиң түшүп тил калган, эби келбей сүйлөөгө, али кечең өлбөпсүң, Накеним, пул бердиң бу дүйнөгө, деп Кара Мурса басылганда, Накен ачуусу келип, белинде комузун чечип алып жооп бергенче болбой, элдин четинде турган Токтогул: «Бул ырчылардын баарын бет бетинен кое берсем, ыркырашып абийир кетет окшойт, муну ынтымак менен басып коеюн», — деп, капталынан качырып, Токомдун ынтымак сурап турган жери дейт. Анжияндык аркалыгы бүгүн баш кошконун айтадык, алышкан итче кабышпай аман эсен кайтадык. Кара Мурса, сөзүңдүн калпы чыкты, байкадык, тегерететти иштин тебеген чалбы жылкыдай. Кара Мурса, качырып каптап кирдиң тынчыбай, кадырлашсаң болбойбу сен кабыргадан чымчыбай, азыбың аттай тебишпей, амандыкка келишпей, бул эме жакшылардын салтыбы, биз асыла кетсек жакшыбы? Карыя Накен акебиз эмнең акын эмес, бакшыбы? Кара Мурсаң акындын бул эм деген какшыгы, жетимиштен атаңды жерге тирүү көмдүңбү? Жери журттун карысын желмогуздай көрдүңбү? Аркан Накен карысын албарсыздай көрдүңбү? Ата энеңден кутулуп, анан мында келдиңби? Атаң менен энеңди өлтүрүп келген баштанып, одураңдап ырдайсың, урлуң элди башкарып. Азаматтын жакшысы адам уулун тең көргөн, ажалы жетсе кээ бирөө агыныга тусуу делген, анда бирөө жыргаса, мында бирөө зар көргөн. Абалдан адам өлбөсө, атаңдын гана атасы, дүнүйө мүлкүң тоспосо, тонуңун гана жакасы, эзелтен адам өлбөсө, энеңдин гана энеси, сынбас сөз бар бекен бу дүйнөнүн чегеси? Ойнойт десем чындадың, олутун таабырдагын, оң менен солго таанымал орошон токоң мындамын, кажышамды бойлобой, Кара Мурса, тыңдагын. Ынтымак жакшы, ырк жакшы, ынтымактуу журт жакшы, бириңди бириң сыйлашып тараганың куп жакшы. Өлүп кетсек, бирибиз өкүнүшөр ый жакшы, тирүү болуп көрүшсөк, сиз биз деген сый жакшы. Орусияң элинде, Сибирдин чегинде, Орунпор менен Забайкал, балдар, көргөнүм айтам, кулак сал. Мен да аралап көрдүм далайды, бириңди бириң жат көрүп сүйбөгөнүң жарайбы? Ыркырабай, ырчылар, эмесең ынтымак менен тарайлы. Аялды мене чырмасаң, эр өлүп кара жамынат, кара жол той болду деп, анын артынан ушак жабылат. Кушту мене чырмаса, жердеги торго чалынат, эчкини мене чырмаса, тыйтак боту болуп эл кетет, кала берсе баса албай, кашкалап басып жеп кетет. Баланы мене чырмаса, жетим калып таз болот, жетилгенче шүмшүктеп, анын жеңелери кас болот. Момунду мене чырмаса, залим менен дос болот, баардык малын түгөтүп, анын зайыбың үйдөн козголот. Атты мене чырмаса, алдыңкы уттан басынат, төөнү мене чырмаса, котур болуп кашынат, ырчыны мене чырмаса, бирине бириң асылат. Ушуну менен токоңдун балдар булбулдай үнү басылат, деп Токоң ырчыларды ынтымак менен тараткан экен. Жайдуунун салкын төлүнөн, Арпанын чатыр көлүнөн, сагынып айткан садамым же, ашыгым кетпей көңүлдөн. Мен сансыз койлорго багамын жайып жон жонгон, сен окуп жаткан кезегиңде билимдин кени борбордон. Жөнөкөй мүнөз жайдары, жүрөктүн сүйгөн ардагың, жемиштүү болуп келе көрсең бүтүрүп айыл чарбаның. Саламат мендей чабаның, салтанат курган заманың, окууңду бүтүп эрте келбен, сагындым тосуп атайын. Окууңду бүтүп эрте келбен, сагындым тосуп атайын. Бирге басып багаралап салкындап, айлы түндө бирге ырдап шаңкылдап, кийинчерээк бөлүнүштүк азыраак. Бери келчи, сүйөм дечи, сүйө берчи кадимкиңдей жаркылдап. Жылмайганың ай чыккандай булуттан, жүрөк сүйгөн бир өзүңдү мурунтан. Сен өзүңдү мага белек бергенсиң, эрке тайым, акинайым, ак маңдайым, аны кантип унутам? Шаттыгыма кайгың ээрчи улана, бир сен үчүн болсом мейлиң убара. Эми качан сүйүндүрөт өзүмдү? Жүрөгүбүз, түнөгүбүз, тилегибиз бирге деген убакыт. Ушу экөөбүз алма багынын ичинде көк шүберде жатып, балалык менен тилек кылдык элек. Суктанган адамыбыз Аалы менен Абдылас Малдыбаев, Аалы Токонбаевди ушу пир туткан мезгилибиз экен. Көрсө, Алыкулдун ырына көп түшүнө элек учурубуз окшойт. Ушу Какен экөөбүз тилек кылганда, сен Аалыдай болуп ыр жазсаң, мен Абдыластай болуп ырдасам деп тилек кылдык элек. Ошол тилегибиздин бир өңүрү бүгүн аткарылган сыяктуу, элдин астына Какен экөөбүз жанаша келип отурабыз. Ата каныңдан бүткөн эй балаңын, кабыл ал айткан ай саламын. Көңүлүм канчаң эй калса даңал, көзүмдөн учубай караның. Көрүнүп жарык дее түшсө деп мен көп зарлап жолуңай карадым. Деги көргөн бир күнүңө курсунчу, атекай түрүлөй жетим баланын. Атаң адаты болгон, эй, кайгыруу аз чыгар мендей, эй, кайгылуу азаптын өзүңө турбайбы жең атадан түрүң, эй, айрылуу. Кабыргам катып, эй, күч толбой, канатым кабатай кайрылуу, көнүмүш болуп баратат, атекай, көз жашка эле жүзүм чайдыруу. Мен атасын көрсөм, бирөөнүн ачышып кетет, ай, жүрөгүм. Адашкандын эң айбы жок, ал айланып тапсаң, ай, түнөгүн кетпейт го таштап балдарын, келер деп коюбай жүрөмүн. Анан тирүү эле жүргөн кишиден, атекай, үзүлсүн кантип күдөрүм? Ата туягын тулпар кордойбу, тууруна туйгун конбойбу, бөлүнгөн кайраң бириксе, бөксөргөн нерсең, ай, толбойбу. Укканың барбың, эй, атаке, уясына бузган, ай, торгойду томуктай ошол эле макулук, атекай, торгойчу эле болсоң болбойбу? Ата барчында канаты сабалап, бал үчүн кылат, ай, далалат, айланып алыс кете албай, ак кууда балаң, ай, каралап, атсаң да болбой, эй, айкырып, аюуда коргойт, ай, мамалак. Атаке, сендей боор таш деген адамдан неге жаралат? Апам чыгарып күчүнө жашкы эле чыдамыш болот, ай, жакшы эле бир кокуй немең экениң же билсечи байкуш, ай, башта эле сендеги сырдың, эй, ал кезде сезбесе керек, ай, жаш неме убалдан коркуп койбогон, атекай, ушунча эле бооруң таш белең? Мен ар кимден ушак кеп угам, атаң башка аял алдың, ай, деп угам. Баарыдан бир эй ойногон мен балдардан жаман, ай, корунам. Тосушса балдар, эй, атасын, мен томсоро майрамай жогунан тойпоңдоп чуркап, мен деле, атекай, тосчу эмесе бедем жолуңдан. Ата журт деген сөз артык, аталуу үйдүн, ай, өз артык, аталуу кандай жыргал деп мен ар кимге коем, ай, көз артып. Өзгөлөр киер жибектен, өзүңө тиер, ай, бөз артык, жамасаң болбойт башканы, атекай, жаман деле болсоң өз артык. Ата кулакка күлкүңө жаңырып, мен кусадар болдум, ай, сагынып. Кээдесең кирсең түшүмө, кетчүдөй жүрөк, ай, жарылып, ойгонуп кетсем, өзүң жок, ошондо түтөп, ай, каңырык калтырып кеткен үйдөгү, атекай, костюмуңа жыттайм жамынып. Атаң ичине түшүп жалындым, мен ичиңди, ай, жамындым. Сыздатса балдар жетим деп, ал сынганын айтпаң, ай, шагымдын жоготкон түрүң, эй, атасын жогу да менин, ай, багымдын жыттатып койчуң бир келип, атекай, жытың делең абдан сагындым. Атаң, азыр мен 13 жаштамын, акактай тунугай жаш чагым, бирин да билбесе кезимде бир оюндан, ай, башканын күлкөнү сүйбөй эмитен мен күйүттүү болоң, ай, баштадым. Айыбым бар белең? Болбосо, атекай, айтчы, эмне эле минтип таштадым? Атаң, алтыга чыккан, эй, капарың ал асылын көрбөй, ай, атанын күнүгө сенин миң айтып күлкү күйүтүн козгойт, ай, апамын. Ал байкуш кайдан түшүнсүн атадан көзүң, ай, катарын? Атүгүл мен даң билбеппин сендей атабыза таштап качарын. Ата, нурайың төрткөң карады шордуунун бириң, ай, адагы атекем бүгүн келет деп, ал жол карап жүрүп, ай, жадады. Ал байкуш антип томсоруп жол тоскон бойдон, ай, калабы? Атеке, кантип чыдайсың биздей сыздатып коюп балаңы? Ата, бир кезде сенин күнайың азыр 1,5 жаштың, ай, Гүлайым. Ата деп коет эң адеде, анда жок азыр, ай, убайым. Атасыз калдык бул күндө, арга жок кандай, ай, кылайын? Бар бекен сендей пендеде, атекай, баланына күтпөс убайын? Апакем күлсө де күлөбүз, ал күйсө кошодой күйөбүз. Жеңилин жерден алгыдай же жетсекчи бойгодой бүрөбүз. Төртөөбүз бирдей наристе, биз чөжүрөп ойнобой жүрөбүз. Ата сен таштап кеткидей деген айтчем дере биздин күнөөбүз. Ата түтөгөн жүрөгү арманын мен түгөлдөп айтаңай албадым. Бармагым басып бул катка бактысыз сенин ай балдарың. Атадан түрүң эй айрылып, армандуу күндөн ай калганын кат менен кошуп жиберди. Атеке кайгысы эле муңун зарлары.